саламатсыздар ба? Мына көп түр жаңы жылға кіріп бара жатшы. Жаңы жылда бір 4 килограмм, 5 килограмм салмақ тастап алсам жақсы болады ле дегендер көп та. Ошондай сұраулар келіптір. Анан акция менен группа баштадық ле. Ошол акция менен башталган группада дагы өтө көп суроолор. Канткенде батыраак салмак таштайбыз депчи. Эми бир размер, эки размер арыктап жакшынакай күнүкө батууну каалагандар көп да. Ан үчүн биз бир чайный ложкага этот бир чоң эле кашыкка лимондун согун сыгабыз. Лимондун согун сыгып, ошол лимондун согу бир чоң кашык жетет. Мынакей куям буну. Анан кийин кашыктын учунда мынакей кара мурч. Кара мурч коштум. Анан куркума. Куркуманы дагы өтө аз кошобуз. Куркумадан көптөрдүн аллергиясы бар. Ошон үчүн мынакей кашыктын учунда эле кошобуз куркуманы. Эми булардын баардык кошулмага бал. Бал кошобуз. Ушул кошулмага бал кошобуз. Балды бир чайный ложка кошобуз. Бир чайный ложка кошобуз дагы мунун үстүнө кайнап турган суудан куябыз. Кайнап турган суудан куюп, ушул кошулманы аралаштырып, жакшылап аралаштырып, анан ичебиз. Күндө эрте менен ач карынга ушул кошулманы даярдап, 200 грамм суу менен ичип алсаңыздар, сиздерде метаболизм аябай бат иштейт. Анан ден соолукту даңдайт. Бирок куркума, лимон, тем более кара мурч ашказан ооругандарга болбойт. Ошон үчүн ашказан ооругандар, куркумадан аллергиясы барлар ичпей эле койгонуңуз зарыл. Ким-ким бүгүн акыркы күн акцияга кабыл алуу катышкысы келсе 0559 78 0001 менен WhatsApp номерим катышыңыздар.